Кудай талам кандай чевер, кандай керемет зат. Ушул адам ооруганда, ооруга чалдыкканда, ушул табият аркылуу кандай эс ала алат, э? Ошонун бири касиеттүү ысык көлүбүз. Кыргызстаныбыздын бир мети, экиби, 3 күн болдук. Кудайга шүгүр, баягы өпкөгө катуу суу өткөн экен, түш албадык, бирок ошол толкундун шарпып аккан суусу, ошол көрүнүштүн өзү, багындаттан кийинки күн чыгып аткандагы жаркын элестер, мындайча айтканда аурасы бөлөк экен да. Аллага шүгүр. Ошондой ысык көлүбүздүн бар экенине жакшы-жакшы дубаларды кылып келдик. Келечекте ысык көлүбүз жалпы Кыргызстаныбыздын ичинде эле мындай бир илимдин, билимдин монарасына айлана турган жер болсун. Раматылык Чубак устазыбыздын арманы ушундай эле. Мисалы Белек дамыла, Турган Алы дамыла, Тарел дамыла көп окуучулар бар эле. Ушул Бишкек эле топтолбостон жети областтагы таркасаңар силер. Жети дубанабызга таркап туруп, анан ошол жерде жергиликтүү маселени чечсеңер, анан калысын өзгөчө көлгө дүйнөлүк деңгээлде. Мисалы азыр бизде дүйнөлүк деңгээлде тамчы аэропорт ошондой турбайбы, туурабы? Дүйнөлүк деңгээлде. Учуп келе тургандай сонун бир сабактардын мүмкүнчүлүгү бар деп устаздын бир арзу кылганы бар эле да. Аллага шүгүр, анан жөн да келбей акыркы күнү шам баяны кылып, шамдан сонун сабакта кылып келдик. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ошол тахаджудда туруп сактоо суранган 4 нерсеси. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тахаджудка турганда онундон субханаллах, алхамдулиллах, аллаху акбар дубаларды айтып туруп, даарат алып келгенде ушул дубаларды кылат эле да. 4 нерседен сактоо суранат эле. Биринчиси: Аллахумма инни аузу бика мин мункаратил ахлак, жаман кулк мүнөздөрдөн сакта деп. Экинчиси: вал амал, жаман амалдардан сакта деп. Терс амалдардан, жаман иш аткаруудан, күнөөкөр шерменде болуудан. Үчүнчүсү: вал ахва, жаман азгыр койлордон сакта. Бая көңүл кумарынан. Төртүнчүсү: вал адва, көзгө көрүнгөн, көрүнбөгөн ички сырткы оорулардан. Байык кыз, азыр онкологический оорулар аябай көбөйүп атпайбы? Рак клеткалары. Ошондой айык кыз, дарыгерлер алышып түбүнө жете албаган өтө оор оорулар, анан ички жүрөк оорулар, баягы көрө албастык, ушул нерселерди камтып алат экен да. Аллага шүгүр. Бүгүн ыктыяр китебинен 16-чы сабагыбыз кыбыраган кырашат. Кудайга шүгүр, дайым ошо Кыргызстанга келгенде намаздарда колдон келишинче тахаджудка туруп калганда Алла Тааладан жалбарып суранам, ушу сабагыбыз үзгүлтүккө учурата көрбө, сабагыбызды, сабагыбыз үзүлбөсүн деп эң баалуу нерсе. Ата энем дагы рахмат, ошол кишилер туура түшүнүп үй бүлө бала чакачы ушул сабакты биринчи орунга койгонго. Биз үчүн биринчи орунда сабак буюрса, сабак жылып турса, Кудайым кабыл кылса, ошол аркылуу элибиз өсүп-өнсө, жакшылыкка бет алсак, анда ошол бизди унутканыбыз ошол. Кудайга шүгүр, сабагыбыз эч качан токтобосун. 16-чы сабак. Аллах таалам берекесин берсин. 16-чы сабак өткөндөгү ошол музыка, адал арам маселеси болуп атпайбы эми жалпы? Ошонун ичинде музыка маселесине токтолуп туруп, баягы кайсы бир адамдын коргонунда, короосунда, үйүндө, дарбазасынын ичинде бир жаман иш, жаман жорук жосун күнөө болуп атканына күбөө болсо, ошон атайын укук берилген адам, муфтият тарабынан шайланган, илгер аны валиюл хисба дегенбиз, ошондой адам кирип барып, бирсиди эскертип, кошуна колонго, адамдарга ыза жеткирип, баягындай кулагын тунжуратып эле тынчтык бербесе, күн көрсөтпөсө, кийлигишкенге чейин барса болот деп эдикпи? Анткени кээ бир жамандык, жасалган жамандык иш адамдын өзүнө эле терс таасир бербестен, ал коомго дагы терс таасирин тийгизет да. Мисалы муну айтканбыз өткөндө, биздин ак таңдай акындар, калемдер, жазуучулар, өзгөчө жаш каймактары, а кишилер ар кандай жанагындай наркотроптук чөптөрдөн, баңги заттардан, ар кандай жанагындай калян, тамеки, чылым, ушуга окшогон зыян нерселерди пропаганда кылып жарнама кылуудан, ошол нерсеге мындай, алар эми калемгер болгондон кийин билет законго каршы келип калат дагы, түз айтпастан кээде мындай кайпып өтүп, мындай аттап өтүп, ошол нерсеге ишара кылып, кайманаманиде дагы токуп калышат, ал жакшы нерсе эмес. Бул билиңиз, сиздин эле башыңыздагы күнөө иш эмес, балким сизди ээликтеп ээрчип аткан ошол кыргыз тилине, ырына, нускага маани берген жаштарга сиз терс үлгү болуп калып атасыз да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: мен сенне фил ислам суннатан хасана. Бул хадисти имам Абу Дауд жана башка имамдар алып келет. Ким исламда бир жакшылык, жакшылыкка жол башчы болсо дейт,
мындай жакшылыкка жол көрсөтсө, жакшы из калышына себеп болсо, ошол адамга артынан канча адам ээчип аткарса, ошонун согу бири дагы кемебестен жана адамга жазыла берет дейт да. Эмне үчүн бул жакшылыкка себепкер болуп, жол башчы болуп көрсөтүп койгону үчүн эле дейт. Мунун тетириси да хадисте кеңири баяндалган. Мен сан нафил исламу суннатан сайя исламда жаман жол баштаса. Негедир эле дин душмандары деле ички сырткы илгертеден ушул актаңдай акындарды мындай маданият тармагындагы калың эрге, калың элге мындай терс таамдай оң таасир этие турган адамдарды колуна кармап келет да, кайрмак катары пайдаланып келишет. Ошон үчүн биздин жаш акындарыбыз, калемгер жазуучуларыбыз өтө этият болуш керек. Ар бир кадам ойлонуп басыш керек. Мисалы, Көчкөн Сактанов атабыздын маркумдар үнү. Ага көз чаптырып окусаңыз, кыргыз интеллигенциясы илгери кандай болгон? Көбүнчө эми ар кандай репрессияга тартылган, башка болгон, динди мындай жарыяга чыгара албай калышкан, бирок жана чагылганын көз жашы ошолорду жыйынтыктап келип окусаңыз, өлүмгө тике карап, ошол учурда да акыркы сөзүбүз эмне болсун? Келме болсун бу, бул дүйнөдөн кандай иман менен өтөлүбү деп өлүмгө, ажалга тике карап, кыргыз үчүн башын сайып кеткен да, а болбосо ошол кишилер жаш эле болгон. Мисалы, моу Фрунзени борбор кылып Гапар Айтиев атабыз диги жерден Оштон Өзбекстан аркылуу Бухара башка аркылуу поезд менен келебиз дегенде, борбор бияка көчүп атканда карасаңыз, ал учурда камыш эле саздак жер болгон да. Анан борбор деген ушу болобу деп бир чети таңыркашы окуу жайга мындай кыргыздын каймактары чогулганда, Алы Такамбаев бул жерде, бул жерден Түгөлбай Сыдыкбеков атабыз, анан Исхак Расахов атабыз, ушулар окуп топтолуп келип туруп эл үчүн туруп берген жана тарыхта таамай калган сөздөр калган да. Кудайым буюрса, биз Кудайдан үмүт кылабыз, Кудайым буюрса бул кишилер кабырында жатып дагы ыйманы башкасы болгон себептен, эл үчүн мындай жүрөгү жан үрөп күйгөн себептен жакшылыктар кете берет. Ошондой бакыттын ушу иним, агам сиздин колуңузда да бар да, жанагы калемгерлердин колундачы. Сиздин тилиңиз курч. Бул көөнөрбөс нарк, талант бул, бизде нарк насилде улантып келаткан. Мисалы, ошол эле Түгөлбай Сыдыкбеков атабыз Көк Асаба деген китебинде айтат да, эң баштапкы жагында айтат беттеринде. Биздин келечек урпактар бизге, ата бабаларга мындай бир нааразы болушпасын дейт. Башкалар мисалы Египетте пирамиданы калтырышты түбөлүк мурас жана башка деп кыжаалап кабатыр болушпасын. Бизге сөз маданиятын калтырышкан. Илгерки ата бабаларыбыз арстанды койдой машыктырып, ошо арстан жарыш кылган деп эскерет да, ошо Көк Асаба китебинде. Сөз маданиятын калтырган дейт да. Ошон үчүн бул улуу баркты, мурасты биз кастарлап, кадырлап кийинки мураска өткөрүп бериш керек. Бирок ошо айтып аткан тил маданияты, бул нерсенин бардыгы ыйман менен, дин менен, илим менен, даават менен гана сакталып калат. А болбосо ал өйдө ылдый болуп мындай жаргата калып калат да, Кудай сактасын. Ошон үчүн эч качан интригага чыга албаңыздар. Жаш акындар, жаш калемгерлер, жазуучулар элдин эртеңки жүзү дагы, келечеги дагы ошонун тарыхтын беттерине мындай алтындын алтын саптары менен же болбосо кара так менен жазылып калуу, бул сиздин ыктыярыңызда. Бизде дини ишенимде деле ушундай. Алла Таала инсанды каалабаса деле жакшылыкты кылгызып койбойт. Каалабаса деле көкүрөгү каалабай турса жамандыкты кыл деп мажбурлап койбойт. Ва ма роббука бизоллямил лил абид. Алла Таала негизинде пенде баласына кыпындай чаңчалыкта кыянат, зыян кылбайт да, зулумдук кылбайт. Инсан жакшылыкты өз башына тилеп алат же жамандыкты өз башына тилеп алат, Кудай сактасын. Ошон үчүн ар бир баскан кадамыбызды ойлонуп басып, улуу элдин атынан чыгып сүйлөп аткандан кийин көөнөрбөс бул маданиятты улантып аткандан кийин ага мындай кара такка калтырбашыбыз керек, э? Бул суранычы. Ошону айтып атат да бул жерде. Эми жаңы маселе жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу, үгүт насаат, агартуу, көгөртүү, даават маселеси. Кудайга шүгүр, бир туугандар раматылык чуба устазыбыз өтө көрөгөч инсан болгон экен, кабыры нурга бөлөнсүн. Ушул дааватты жакшынакай колдоп, ушул таризде жакшы сөздөрүн айтып кеткен. Анткени элибизге аябай чоң эмгек көрсөттү да, көрсөтүп келе жатат, көрсөтмөкчү. Болгону ошол адеп менен, аалымдар менен эсептешип,
тартиптерге баш ийсе, Кудай Таалам бул дааваттын мөмөсүн жемишин аябай бермекчи Кудайым буйурса. Жакшылыкка чакырып жамандыкка жамандыктан кайтаруу маселеси да. Имам Маусили айтып атат, ким бир жамандыкты көрсө дейт. Мисалы, башка бирөөнүн уурулук кылып атканын, кескилик кылып атканын көрүп атат. Уур кескилик. Бирок вахуа миммен яртакибу. Өзү деле ошол уурулуктан арыла албай жатыптыр да. Өзүндө бир кемчилик бар, караса башка бирөө кудум ошол кемчиликти аткарып аткан. Кандай кылат эми суроо бул жерде? Өзү тыйыла албаган күнөө иштен туура эмес жорук жосундан башка бирөөнү тыйып кайтарса болобу? Же болбойбу? Биринчи өзүн тыйыш керекпи? Такуачылык макам даражага жетиш керекпи? Деген маселе козголуп атат да. Өзү кылып жаткан жаман күнөө ишти башка бирөө аркалап аткарып атканын көрсө кайтара бериш керек дейт. Кайтарыш керек, тыйыш керек баарыбир дейт. Туура, баягы тасауф деп коёт, адеп ахлак маселесинде Куранда да көп келет го. Кабура мактан инда Аллах ан такулу ма ла тафалун. Алланын астында Алланын каарын, азабын алып келе турган эң чоң нерселердин бири өзүңөр аткарбаган, жасабаган нерсени буйруп же ошол нерсени талап кылганыңар дейт. Эми бул тафсир илими чалкып жаткан деңиз, бул аят жөөттөрдүн аалымдарына түшкөн негизи. Бирок жалпы мааниси мындай билсем эле болду деп маалымат менен чектелип, амалга, башкага маани бербеген адамдарга да тиешелүү болуп калат, Кудай сактасын. Туура. Анан арун алейка ан танха ма тафалуху, араб акындары да айткан арун алейка. Өзүң өзүңүз үзүл албай, арыла албай ошондон мындай кол үз албай аткан күнөө иштен бөлөк бирөөнү тыйганыңыз бул уят болот, ынсапчылыкка жатпайт деп дагы сөздөр бар. Бул айтылган сөздөр негизинде буйурган адам, тыйган адам өзү үлгү болуш керек деген маселе да негизи. Бирок эми инсан кемчиликтүү болгондон кийин өзү күнөө кылып атса да бөлөк бирөөнү тыйыш керек дейт. Эмнеге? Көңүл буруңуз. Биз азыр фыкх шарыятта айтып атабыз да. Эмнеге десе, анткени ар бир адамдын мойнуна эки чоң ыйык милдет болот дейт. Ар бир адамдын мойнуна эки ыйык милдет жүктөлөт деп атат. Биринчиси өзү күнөө иштерден тыйылыш керек, экинчиси башка бирөөлөрдү күнөө иштерден кайтарыш керек деп атат. Ар бирибиздин мойнубузда эки чоң ыйык милдет бар экен. Колдон келишинче шарыятта арам деп эсептелген, адамдардын акысына кирип зулумдукка жетелеген иштерден этият болушубуз керек. Баягы моо китепте дайыма ушундай кылабыз го. Шариаттын чек арасы. Бул жерге аттап кетпешибиз керек өзүбүз. Анан бирөө жарым аттап аткан болсо бир туган кой деп бирөөнү дагы тыйып, тыйып дегенде жакшынакай эскертип, ошол нерсеге насаатыбызды айтыш керек деген маселе да. Ар бир адамдын мойнунда ушундай эки ыйык милдети бар деп атат. Күнөө иштен өзү тыйылыш керек, анан кайтарыш керек. Эми эң жакшысы экөөнү тең бирдей сактап аткарыш керек, өзү да тыйылыш керек эле. Бирок өзү тыйыла албай жатса, жок дегенде экинчи милдет мойнунан түшүп калбайт дейт. Мындайча айтканда, биринчиси эле аткара албагандыгы экинчисин дагы таштап кое бер дегенге себеп болбойт экен да. Жок дегенде бирөөнү тыйыш керек. Балким. Берки адам тыйылып калат. Балким даабатта жакшы сөз бар баягы. Даабатка чыккан адам билет топ тепкен сыяктуу. Дубалга тепсеңиз өзүңүзгө кайтат. Адам айтып-айтып өзүнө кадимкидей таасир этет. Биз айтабыз го, үй таалимди тирилтүү деп. Үй бүлөсү менен, бала бакырасы менен кечкисин бир убакытты болжоп, ошону пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерин көп кайталанса, ал үйгө Алла Тааланын мээрими, пайгамбарыбыз саламдын нуру түшөт да кадимкидей. Салават айтылып атат, ал жерде хадис окулуп атат. Кайтылдан өргөндөн кийин ал бөлмөлөр нурга бүтөт, нурга бүткөндөн кийин адамдын ички жан дүйнөсү тазарат, акыл эси тунарат, мындай ой чабыт өзгөрөт. Ошол сыяктуу эле адам бирөөгө айтканда балким бул куру сөз эмес, мунун түбүндө балким өзү ошондон таасирленип калат. Адатта ушундай. Мисалы биз дайыма сабакты бөлүп атпайбызбы? Ушул жергиликтүү чубак устазыбыздын мешитинде быйыл ушул жерге бөлүндү насип. Сабак анан региондор. 3 күн бул жерде, 2 күн региондорго чыгып атабыз, э? Кудайга шүгүр, Нарын, Токтогул, эми Баткен аракет кылсак, Кудайым убакытка мүмкүнчүлүк берсе иншалла. Элди аралаганда элдин ичинде олияларды, такыва, өтө мыкты инсандарды көп жолуктурасыз да. Шундай мыкты инсандарды көрөсүз. Ошол инсандарды көрүп кадимкидей түздөлөсүз.
Ошол адамдарды көрүп уяласыз. Ошол адамдарды көрүп соктанасыз. Ошол адамдарды көрүп ыраазы болосуз да. Кудум ошол сыяктуу, бул адам өзү уурулуктан тыйыла албай жатат. Бирок уурдап аткан адамды көрсө, акырын даанышмандык, илим-билим менен кайтара турган болсо, демек балким өзүнө да таасир этип калат деген сөз бар бул жерде. Анан ал экинчи ыкмылдап мойнунан түшпөйт дейт. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе Кудайым буйурса, биз эмки сабакка Имам Газали, улу Имам Газали рахимахуллахтун ошол жакшылыкка чакырып үндөө жана жамандыктан тыйып кайтаруу маселесине келип окуйбуз. Ал жерде толук шарттарын айткан. Ар бир эле адамдын, кимсенин, кишинин бул ыйык милдет колунан келе бербейт. Бул нерсени кылышы мүмкүн, бирок динге мындай динди жексир кылып, жаманатты кылып көрсөтүп коёт. Ошон үчүн жок дегенде мунун усул тартибин, эрежесин билиш керек. Жөнөкөй эле унааны айдоонун кандай эрежеси бар? Бул динди таркатуунун дагы өзүнө жараша шай эрежеси бар. Бул оюнчук эмес. Бул астей дейл, жакшы көңүл буруш керек, маани бериш керек. Кээде биз ошол нерсени билбегендиктен шарттарды, адептерини, талаптарын, өкүмдөрүн окубаган себептен балким динибизге биз аркылуу сөз тийип калып жаткандыр да. Эртеңки сабакта бирөө ошону окуйбуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан хадиси бар. Бул хадисти Имам Бухари, Муслим рыват кылат да. Мен раа минкум мункаран. Мункар. Al-amru bil ma'ruf, ma'ruf деген жакшылыкка чакыруу. Жакшылык деген эмне? Ушул сөзгө бир аз токтололчу, бул көп кайталанат, бирок бул сөзгө анализ берилбейт да бир туугандар. Биз бул сабактарда ар бир сөзгө аныктама берип атабыз, байкасаңыз, дин дегенден аныктамасын өткөнбүз буга чейин. Эми жакшылык дегенден аныктамасы эмне? Жакшылык деген биринчи кезекте Кудайдын аздектеп тапшырып түшүргөн ыйгарган шарияты. Шарияттын бардык тарабы, бардык бөлүгү, бурчу бул жакшылык болот. Шарияттан эч качан биз исламдан, иймандан жамандыкты таппайбыз. Бардык бөлүгү жакшылыктан турат, бүт бөлүгү. Демек жакшылыкка чакыруу, буйуруу, үндө, үгүттө, ошого агартуу, көгөртүү, ошонун аркасынан иштөө деген, ошого маани берүү деген сөз жакшылык, демек иманга, инсапка үндөө деген сөз экен. Бул биринчи бөлүк 50%. Экинчи 50% бул шарият качан ишке ашат, качан баалуу болот, баркталат, кадырланат. Таза акыл эстүү ой жүгүрткөн адамдарда баркталат. Акылында кемчен тою болуп, же акылына доо кетсе, жанын бир көкүрөгүндө оюнда мандем оору бар болсо, ал адам шарияттан пайдалана албай калат. Ал динди тартышынып, бир өтө кызыл, мисалы ислам динибиздин чектен ашып кеткен кызыл жамааттар бар да, радикалдуу экстремист жамааттар бар. Ал ошондой тетири түшүнүп алат дагы, өзүн да кыйнайт, үй бүлөсүн да көрүгө такайт, Кудай сактасын. Жок. Демек шарият ишке ашыш үчүн таза акыл эс керек экен да. Чувак устаз көп айтат эле бул эрежени. Ашар осарин туура жол менен жетип келиш керек шарият. Анык Алла Тааланын айтканы, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам деген аалымдардын түзүп бергени ошол негизинде. Анан таза акыл эс керек. Демек жана жакшылыкка чакыруу дегенде иманга, инсапка, динге, шариятка деген сөз, анан акыл эстүүлөрдүн нарк населинде туура шариятка дал келген үрп адатында жакшы деп саналган иштерге үгүттөө деген сөз. Мисалы улууга урмат, кичүүгө кызмат, бул динибизге туура келет, бул биздин каада салтыбызда бар нерсе болгон. Кыргыз эле болуп жаралгандан бери, мусулман болгондон бери эч качан улуу адамга каяш айтып акырая караган эмес. Эч качан сөзүн ката болуп атса дагы мындай бир улуунун сөзүн урматтап агамдай каяш айткан эмес да. Мындайча айтканда өзүмчүлдүк бизге өн учураган да. Азыр мына ааламдашуу деп отуруп өнүкпөй эле биз артка кетип атпайбызбы? Өзүмчүлдүк жана улууга урмат кичүүгө кызматтын ордуна өзүмчүлдүк басып калды. Демек бүгүнкү күндө биз даватка муктаж экенбиз. Иманга, инсапка, шариятка ошон үчүн анан жакшы акыл эстүүлөрдүн үрп адатында жакшы деп таанылган нерсе урматсыз. Билиңиз бир нерсени, туугандар, ушуну мен эми мындай болгонун болгондой эле айтайын, бурмалабай түз эле. Дин, дин, мына от алып алдым да, бир аз от алыш керек эле да жанатан бери туурабы? Жумшак от алып алыш керек да башында. Дин, дин болуп сакталыш үчүн бир тууган. Сөзсүз анын казыгы, анын байлай турган жиби, арканы бул адеп, ахлак, туура үрп-адат болуп эсептелет.
Ansız biz dinde elestet albayız. Hem ne üçün? Buna şariat kitaplarında derece var. وَفِي نَزْعِ النَّاسِ عَنْ عَادَتِهِمْ حَرَجْ Adamdardı gönüp kalgan ürüp adatından suğurup çıkı. Kıldı kamırdan sorup çıkan. Bu öte oğur, maşakat, barıp durgan, kıyın işte vatat. Demek adam bolgondan kiyin, adam sosyologi iliminde, bunu Abdurrahman İbni Haldun degen, Müslüman alım negiz deyip çıkan bu ilimdi. Medeniyen bir tabi, insan jalgız ömür süralbayıp, bu jaşoğdu, jalgan ömürdü. İnsan kovun menin ömür süralat. Bunu Arslanbek bu ilaş atavuzda, kovun menin biyiksiz, kovundan çıksanız giyiksiz deyip ko. Kovun menin monti baylanışat. A kovun bolgondayın ortada baylanış, karım katmaş bulat. Oşol karım katnaş demek kılım boyu kartıp kalatkan ürüp atat nark nasil degen mesele olat. Bolgonu oşol mesele. Şariatka esepteşe turgan nark nasil ürüp atat bolish kerek. A demek şariat oşol menen karmalıp kalat. Şariat oşol baalılıklar menen ulanıp ketet degen söz. Oşol baalılıklar bolbosa şariat köpkö uzabay kalat bir tugan. Bunun emi dalilin aytayın açıktap. Практикасын, тажрыйбасын айтады. Араб өлкөлөрүндө дин башында дин катары жакшы сакталган. Аларга биз аброюна шек келтире албайбыз, ичкен сууга түкүрө албайбыз. Сонун, бирок тилекке каршы дин душмандары максатына, тилегине жетип атат. Колдо бар алтындын баркы жоктагы бул баалуу ыйык динден барып-барып жөнөкөй эле көнүмүш адатка айланып атат. Kur'an jönökü kitap boldu da artkı çöntöke salıp oşo menen ajaat kanaga girip kalıp atışat. Mına umraga barıp atas kıvlan tep jatıp kalıp atat. Biz jaman dey albayız bir tuğan, alar musulman bir tuğandar. Men aytayın degenim, biz da oşondoy jaman ahvalga tüşüp kalbaylı degen gana eskertü. A diniñiz өтө көркөм, чырайлуу абалда жакшынакай толуккандуу уланыш үчүн жанагындай динге туура келген үрп-адат каада-салт менен кармалып калыш керек болот. Ошол менен мисалы кыргыздын ар бир айткан сөзүн карасаңыз, ошол мусулманчылыкка дал келген сөз да, дасторконду эч катан аттаган эмес, баш кийимге кастарлап мамиле кылышкан, улуунун сөзүн эки кылган эмес, каарынын сөзүн капка сал деп. Улууга урмат көрсөтүүнүчү бир туугандар кече жакын 10 жылга чейин муну бакыт деп билип келишкен. Муну турмуштун тажрыйбасы, турмушта өнүгүү деп билип келген. Азыр үн билет, булар динди кантип кыркат? Келип туруп эле Аллах деген жок, Расулулла пайгамбарыңар жок, дин болбойт десе биз билебиз, баары каршы чыгат аны. Намаз окуган ишмат ташмат деле чыгат, анткени көкүрөгүндө ал ишмат менен ташматтын көкүрөгүндө исламга, иманга сүйүү бар. А демек, аны булар сырттан байкоочулар кантип биздин динибизди кыркат? Биринчи эле эң баалуу үрп-адат, нарк насилибизден кыркат, ал кыркканда эң барып-барып дин көнүмүш адатка айланып кетет. Жөн эле элес калат. Намазды бага келет, эптеп-септеп таарат алат, байпагы намаз тартат, бутта жуулбай калат. Өзүнө жол таап. Үлбүрөп калган наскелерге. Эптеп окуйт, сүннөттөр калып кетет, зикирлер жок. Намаз ушунчалык тез окуйт, эмнеге? Кулак кагып намаз кыргандан анын жүрөгү бушайман болуп, кыжаалат болуп, качан Аллах ассаламу алейкум деп сол жакка салам бергенден анын жүрөгү рахат алып калат. Эгер де ошондой абалга жетип калат да. Ошон үчүн кече жакын 10-20 жылга чейин улууларга урмат көрсөтүү, кайната, кайненеге жарык кабак менен чай куюп берүү келин үчүн бул бакыт болгон. Келин үчүн бул бактылуулук, жашоодо тажрыйба топтоо болгон. Азыркы учурда бул кордук болуп калып атат. Азыр муну бизге кордук. Кул күн деген маселени көп колдонушчу болду. Кулчулук заман бүткөн, бирок мен кулмун бу. Менин укугумчу деп укукчул коомду жетиштирип атат. Эч качан укукчул коом жакшылыкка эргешип жете албайт. Мусулманчылыкта биринчи жоопкерчилик деген маселе бар. Жоопкерчилик милдеттеме бар. Жоопкерчиликти адам өтөгөндөн кийин акы ошонун аркасынан дароо келет. Аны талап кылынбаса деле. Күйөөсү аялына жакшы күйөө боло турган болсо, аялы миң жаман болсун барып-барып, кадимкидей аял киши эркектин көлөкөсү жакшылыкка айланып кетет. А канча аял затын көргөнбүз? Турмушка чыкканга чейин өтө мыкты, эмгекке каныккан, эмгекке бышкан кыз эле. Күйөөсү жыргатпаган жалкоо, жан эри киткен жалкоо эле барып-барып 5-10 жылдайын аялы деле жалкоо болуп калган. Ошондой. Ошон үчүн бир туугандар, могул жерде айтылып аткан маселе, биз бир сөзгө токтолдук да, мунун баарычы жакшылыкка чакыруу дегенде жакшылык деген сөздү анализдеп атабыз азыр. Карасаңыз, бул илимдин тереңдиги. Жакшылык деген эмне? Жакшылык деген шариатта, шариаттын бардык буйрутмасы.
Анткени мындай эмес бул. Мисалы, моо китеп өткөндө сүйүнүп кетип, жыртылып кетти. Ошентип жыртылып кеткендей бул шариаттын бул жери жакшы, бул жери жаман деген нерсе жок ал. Качан шариатты жексур көрсөтүп атат, канкор көрсөтүп атат. Бир бурчун башка себептерге байлабай мынтип жыртып көрсөткөндө. Баягы контексттен адам сөзүн жырып алганда, пресстерге журналисттердин иши ошондой. Жакшы эле сөз, сөздүн ыргагы жакшы эле кеткен болот, бирок жулуп жасап коёт видеону башканы. Ошон үчүн өтө кыраакы болуш керек экен да, жулса да, кессе дагы кытыктап атырбагандай болупчу. Кудай сактасын, эми адамдан айла качып кутулбайт, кудай сактасын. Жалган жалаадан, курулай дооматтан, акыйкат суктан, темир тордун аркасынан анан айыкка соорудан кудай сактасын. Жакшылыкка чакыруу, жакшылык шариаттын бардык бөлүгү жакшылык. Бул эч шек күмөнсүз, талашсыз. Экинчи кезекте туура акыл эстүүлөрдүн баамында, көз карашында жакшы деп таанылган жүйөлүү иштер. А муну да усул фиктап коет, шариаттын каталогун изилдешкен. Эми элестетиңиз, убагында биздин тетиги жетинчи аталарыбыз бирге отуруп, Мухаммед Алы, Сооданбек, Орозобектер отурду дагы, биздин аталарыбыз. Куштарбектер отурду да, кел, ушуну жакшы кылып коелу дедиби? Жок. Туура нарк насил үрп адатка айланыш үчүн ал кылым карытыш керек. Акыл эстүүлөр жакшы деп тандаш керек, тандаганы шариятка дал келиш керек. Ошол канча кылым бою чындап эле ошол сыноодон өтө турган жакшылык болуш керек. Алла. Бул 1-2 жылдан кийин эле анын кызыкчылыгы, интригасы бүтүп соолуп калбаш керек болот да, өчүп өнүп калбаш керек. Демек түшүнүктүү, түшүнүктүү бир туган. Жакшылыкка чакыруу дегенди сиз эми толук билдиңиз да? Шариаттын бардык буйруктарына, жакшылыктарына акыл эстүүлөрдүн кылым карыткан нарк насил шариатка бап келген, туура келген, ыңгайлуу келген жакшы буйруктарына деген сөз. Мисалы, улууга урмат көрсөтүү, бул жакшы нерсе болгон. Өзүмчүлдүк кыргыздын башына жетет, көрөсүз. Эртерек эсибиз барда этегибизди жыйып алсак, өзүмчүлдүк, укукчулдук, бөлүнүп жарылуу, интригага бүгүнкү күн менен жашап калып биздин башыбызды кууруп жейт бул, кудай сактасын. Биз алысты кармай карашыбыз керек. Алысты карашыбыз керек. Маселе ошол, жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруучу мункар. Ваннахью тыюу, кайтаруу, тозуу, түшүндүрүү, көрүңүз ушул маанилердин баары кирет да. А кээ бирөөлөргө тыюу десе, эмне эле тыйып атасыңар дейт да. Жок, биздин тилдик араб тили бай бул, кыргыз тили. Дин маселеси өтө бай. Дин маселеси бай сөздүкү. Бул кайтаруу, тозуу, мээрим төгүү, жалоруу, ошол нерсеге бөгөт коюу, алдын алуу, жакшы жагынан чара көрүү, эртеңки күнүн ойлоо деген маани бар. Болуптур, мункар, жаман иштер. Жаман иштер жанагындай эле шариатта тыйылган, анык тыйылган арам иштер. Кудай арам кылган нерседе пенде үчүн жакшылап билиңиз. Арамдын фальсафасы, философиясы кандай? Арам акыретте эле зыян калтырбайт. Арам бул дүйнөдө да адамдын итакмагын чыгарып коёт. Акырет, анткени биз бул дүйнөгө жашап атабыз, туурабы? Али Жума деген устазыбыз бар, машалла, дүйнөдө саналган устаздардын бири айтат, фикху хуббул хая, жашоону жакшы көрүү деген китеп жазган. Бирок муну Кыргызстанга айтып ийсең, чочуп кетиши мүмкүн, эй окуй, эмне болду депчи, дүйнөнү жүрөктөн чыгара албай атсак деп. Жок, туура өмүр кечирүү, жашоону баалоо деп. Анткени жанагындай экстремист жамааттарга өзүн өзүн жардырткандар көп болуп кеткен да. Египетте аябай көп болуп кеткен арабтарда. Игил башка, ошондон анан бул киши бул китеп жазып чыккан. Максат эмне? Эгерде исламдан туура түшүнүк, илим, билим болбосо, биз могул жерде мээ катып калат дагы, биз айтпадыкпы? Шарият ишке ашуу үчүн таза акылга муктаж дедик. Туурабы? Таза акылга муктаж. Анан шарият менен таза акыл биригип, көңүл буруңуз. Шарият таза акылга муктаж. Анан өкүм сүрүп жашоо үчүн туура аянтчага муктаж. Аянтча биздин туура нарк насилибиз, адеп ахлагыбыз болмокчу. А устаз айтат жана жашоону туура жакшы көрүү деген китепте эмне үчүн? Бул биринчиден акылында манден бар доо кеткен, бул жашоону караңгы элестетет. Мындайча айтканда түшүнүк мындай да, философия. Эй кудай, неге мени бул дүйнөгө алып келдиң? Бул жашоо тармага деп жашоону аябай тар элестетет. Мындайча айткандачы, мындай кудайдан да өтүп мээримдүү, каардуу болот да. Жерде капырлык башка болуп атса да, кудай ага мөөнөт берип жашатып атса, ал кудайдан да ашып түшөт да, каарлуу болот. Оң жарак тарабын караса да капырлар көрүнөт, сол тарабын караса да ширк көрүнөт. Бул ширк деп өзүн чектеп, ашыкча эле чектеп отуруп, анан акыркы жашоодон кутулуштун өзү өзүн жардырыш керек болот.
Eğer de bu yaşoğuda oşondoy bolgonda Kuday Taala bizde jaratpayt ele. Ötkönde biz aytkanbız. Bu yaşoonun beşin tatpagan adam akıretteki kantip tatat. Bu yaşoodo üy bölösüne beşin aurasın tüzüp berebegen adam akıretti emnene kütöt al. Жашоодон өзү жүрөгү рахат албаса, кантип жашайт жашоодо? Ошон үчүн жанагы мункар, шариатта деген жана максат көтөрө. Шариатта тыйылган нерсе дегенде, шариатта арам деп анык эсептелген нерсе. Бул арам нерсе акыретте эле зыяны тийбейт, жарыкка чыкпайт. Бул дүйнө дагы зыяны бар адам баласы үчүн. Шариатта кайсы нерсе арам деп билинет? Ачык түрдө билиңиз, 5 нерсе бар. Maqasidu şariyatı daruratul khamsdayt daruriyat. Negizgi şariyatın 6 jana 5 türkügü. Davat 6 sıfat deyiz o. Anan alımlar sonu tüsü bergen. Astaghfirullah etajı bidatçı. Kakoy tam 6 sıfat. Yes hadis, yes ayat dem. O köp sıfatlar var. Al baykuş sizde közün avalıbızga jaraşa tüsü bergen de. Oli ol uçup etseniz 60 sıfatka da amal kıla beriniz. Baykuş en ıldı kavaldı eti var kalıp odat da. Dinimizdin türkügü 5'e bulat. Negizgi özögü 5'e öne var da kalat. 5 nersenin sakta o. Din köngül bürümüz. Dindin ikinci uranıktaması adamdı sakta o bulat. Adamdı sakta o üçün din berilgen. Adam bulu en baş eken. Janagı Эмнеге кызыксаң ошону мисал кыла бересиң да туурабы? Машинаны мисал кылып кетейин эми. Унаны рулун ушинтип коюп койсоңуз ал эч качан түзгөтпөйт ал. Сөзсүз бир тарапка кыйшайып ооп кете берет ал. Кудум адам баласы дагы Алла Таала акыл берип, акыл бергендейин да пайгамбар элчи ыйык китептерди түшүрүп жөнөтпөгөндө адам ошонтип багытынан жазып сол тарапка кете бермек да, шайтанды жана нафсисине ээрчипчи. Din adamdı saktoo üçün düşkün. Adamdın jaşoosun, üy bülösün saktoo. Janagı biz aytıp atkan 5 nerse, oşol dinibizdi saktala turgan negizgi nerseler. Birinci, hifzuddin, dinni sakташ керек болот. Динди сактоо, динге зыян келтирген нерсенин бардыгы арам болот. Динин өзгөртүү, муртат болуу Кудай сактасын. Динди сактоо. Андан кийин экинчи hifzunnafs, адам өзүнүн жанын сакташ керек. Жан ушунчалык ыйык болот адамдын жаны. Бүрөөнү жазыксыз өлтүрсө бүткүл адамды өлтүргөндөй күнөөгө батат. Курандын аяты менен бүрөөнү сактап калса себепкер болот. Сактоочу Алла Таала бүткүл адамды сактагандай сооп берилет ал адамга. Бул жерде жан маселесине келгенде бул каапыр, бул мусулман делбейт. Алла Таала жаратуучуга карайсыз. Аллах жаратып атабы? Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул окуяны Ханафи фикх китепте Халаби Кабир деген китепте келет. Ибрахим Халаби чоң аалым. Ошол китепте айтат жаназа маселесинде. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жүөттүн жаназасын алып бара жатты эле, денесин ордунан туруузатты дейт. Сизге душмандык билип туруп, анык пайгамбар экениңизди, акыйкатка жетип туруп, тоң моюндук кылып, көрөлбастын айынан душмандык кылган адамга да урмат, таазим көрсөтөсүз дегенде. Алейсат нафсан, Кудай жараткан жан эмеспи дейт. Мен мунун жан экендигин урматтап турдум дейт да. Анын жөөтчө башка экендигин эмес дейт. Ошондо экинчи жанды сактоо. Адам жангечтиликке баруу, суетсиз жана башка бул арам болуп эсептелет шариатта. Üçüncü gezekte hifzul akıl, akıldı sakto. Akılga doğu getirgen içimdik, canağınday bangizat bunun bardı garan bolu esettilet. Adam akılın taza saktaş gerek. Dinini, canını, akılını anan nasıl? Urbağın saktaş gerek. Adam urbağın, adam übülölü bolğundan giyin boldu, özün oylu oyup gert başını. Übülölü bolğundan giyin sosyologiya, psikologiya ilimi oyunca egoizmde toktaç gerek bolat. Өзүнүн көмөк. Сиз үй бүлөл адамсыз, демек үй бүлөңүз үчүн, балдарыңыз үчүн жашашыңыз керек болот. Жакшы мааниде. Демек зина үй бүлө төшөктү кирдеткен, ала жыптаттаган аягы суюктукту бардык арам болуп эсептелет шариатта. Анан жана 5 нерсе болот ушул жерден кээ бир адамдар урпакты сактоого бир нерсени кошуп ишет. Хифзул ирд, намысты, абройду, кадыр-бартты сактоо дейт. Адам жанына доо кетирген же кол салса унчукпай турган күнөө болгондой эле кадыр бартын да жөн эле төгөө берүү, айрандай төгөө берүү, жер менен жексен кылуу бул да арам болуп эсептелет. Кадыр бар ушунчалык бийик турат. Адамдын эки өмүрү бар. Жашоосу анан кадыр баркы. Кадыр баркы жок болсо адам өмүр сүрө албайт. Ошон үчүн ойлонуш керек да. Кудайга шүгүр, Чубак устаз айтып отуруп, Россиядагы биздин жигиттерибиз, мигранттарыбыз, кыздарыбызды соцсеттерге ургулап, жанагын тип сын таккан видеолорду коюшту да. Туура, ошончолук кыйын болсок никелеп алыш керек, ошолорду алыш керек никелеп.
Anam bay bay taksırlar gelip alıp, kızlardı, bikirlardı, ekin üçüncü ayalı alıp. Özü köp ayalı uluktu, maksatım ne? Bir ele töşe bir akatı o, jok. Ayal zatının sanı köp bulut, jetim, jesilleri bulut, oşolordun baldarını atalık kılı. İlgerteden bizden atalarda aytkan, jetimdin otun öçürbe dep. Jesirdin köngülün kaltırba, jetimdin otun öçürbe, oşoğa atalık tarbiye beri. Buğa paygambarı ısırılsana mülgü olğanda. Oşol ata tekti saktanan, ötken sabahlarda aytkan biz. Kız kişinin karanızç, bar öyle ayal zatının ordu biyikte, ayal erkektin namısı, özünün namısı olat. Ayaldın namısı, özünükü jarımı, jarım Allah talanık olat. Ne üçün zina aram bolat? Zinanın tüp aram bolğanın sebebi, özünün ele eylik kılınan namısın jerminen tepsegendik üçün emes. Allah'a teşir olğan namısı dağı bol, tıpkılap, jok kılgandık üçün. Ayal kişinin namısı kançalık biyik turat. Kancalık büyük durat. Demek dört nersek etti. Dinin sakto, canın sakto, akılın sakto. Anan töşögün, bana çaytkanda, urpağın sakto, akırkızı hifzulmal, baylığın sakto. Baylıktı tuğra iştetiyor. Karasanız, bu da öte gerekti mesele. Kudayın büyürse, kışında gelip kalsa da Egipet'ten, kudayın amandık sapar verip. Kışında oşol, İslam ekonomikası, soda satık savak kılavuz kudayın büyürse. Oşanda bu meseleye toktulavuz. Demek düşündüğünüz de bir tuğan. Жакшылыкка чакыруу жамандыктан кайтары. Жамандык дегенде шариатта жаман деп эсептелген нерсе. Биз санап өткөн 5 нерсеге коркунуч туудурса, ушул сакталбай кала турган болсо ошол жамандык болот. Адамдын динине коркунуч туулуп атса, бул жамандык болот. Адамдын өмүрүнө коркунуч туулуп атса, бул жамандык болот. Аны алдын алыш керек. Адамдын акыл эсине, адамдын урпагына жамандык кете турган болсо, бул кең коюйт да. Медицинанын тилинде адам баласы уурулугун токтотпосо, зинакорлугун токтотпосо, алдамчылык, митам, каразгой, өзүмчүлдүгүн токтотпосо, бул тукум коюйт кадимкидей генетика аркылуу. Сиз өзүңүз деле эмес, бир канча урпагыңыздын шоруна алып кетип атасыз. Сиз эмес эми каршы ракедар жактагы. Анан акыркысы ошол байлык маселеси. Адамдын байлыгына дагы доо кетире турган болсо, бул сактан уруксат берилет. Бирөөнүн байлыгына кол сала турган болсо. Я Расулулла, мен байлыгымды коркоп жатып жан берсем не болот? Мен кутила дуна мали фа хуа шахид ал шейит болот. Эй, кагыз таксыр айтты, шейит болот деп зура деп өлүп кете бербеш керек азын оолак акчаганын. Бул жанагындай өтө илгерки жанагы Мукай Элебаев атабыздын узак жол деп ал кыйын жашоо болгондо. Эң бул адамдын бул келгенде бул 5-нчи орунда турбай, адамдын жаны дини 1-нчи орунда туруп калат бул. Ошол жанын сакташ үчүн, динин сакташ үчүн байлыгын берип да сактап калыш керек. Бул Кудай сактасын кеде ошондой болуп калса деген сөз да, Кудай сактасын, башка жол жок болсо. Кудай андан сактасын. Демек шариатта мункар жамандыктан кайтаруу деген сөз жамандык шариатта жаман деп билинген нерсе жана акыл эстүүлөрдүн астында өөн учурай турган нерсе да. Өөн учурай турган нерсе. Кайната кайненесине тил кайтаруу мисалы келиндер үчүн. Бул биздин кыргызыбыздын каада салтын акыл эстүүлөр кылым караткан бой өөн учурай турган нерсе болгон. Ошон үчүн өзгөчө бул сабакты кийин жолукчан карындаштарыбыз көрөт. Кайсы медреседе окубаңыз, кайсыл университетинде окубаңыз, кайсыл теология жаатында окубаңыз, сиздин жолугуңуздун ажарын кайната кайнегиңизге көрсөткөн кызматыңыздан билинсин карындашым. Жок дегенде динди акыйкатты муюп түшүнгөн адам катары сиз ушул нерселерди максатка ачыкка чыгарыңыз. Биз ушул нерсени көрсөтөлү. Эми жана хадис маселеси болуп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям имам Бухари муслим рыват кылды дедик го. Мен раа минкум мункаран ким силердин бирөөңөр жамандыкты көрсө дейт. Жамандыкты түшүндүңүз да? Шариаттагы тыйылган нерсе анан акыл эстөөлөрдө туура эмес жорук жоосун деп эсептелген нерсе. Ушул жамандыкты көрө турган болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Фал йугайирху биядихи" колу менен кайтарсын дейт. Fa illam yastati qolu menen qaytara albasa tili menen qaytarsın aga da güçü jetpese toqatı jürögü menen jek körsün va zalik adafu iman imandan eñ ıldıqı darajası şul. Ушуга бир аз токтолом. Саид Багдаш устазыбыз, Чувак устазыбыз, устазы. Бир катар чоң аалымдар буга аябай чоң түшүндүрмө берет. Муну түшүнүп эмес түшүнүп алган адам колу менен кайтарам деп жамандыктан тозом деп андан чоң жамандыкка себепкер болуп калбаш керек. Колу менен кайтаруу бул мамлекет башчысында иштеген ажодон баштап ошол министр айыл өкмөттөрүнө тиешелүү маселе. Булардын колунда полномочия, укук, бийлик бар. Булар коомдогу терс көрүнүштөрдү закон чыгаруу менен. Депутаттын иши ошол да, чубактарда айтат эле го. Эй, жол салып берип коюп, көз боемочулук кылбагыла депчи. Шайлоого жакын. Силердики туура закон чыгарып берүү, туура добуш берүү келечекте, мисалы, дегендей ошол эл башында турган адамдар, элдин жүгүн көтөрө турган адамдар булардын колу менен кайтарганга мүчүлү бар.
Анткени законду түрдө булардын полномочий укугу бар. Жакшы закондорду кабыл алыш керек. Анан коркпош керек. Жакшы арасында депутаттар бар, жакшы чечимдерди алып, бир-эки көтөр, кийин коркпош керек. Акыйкат тарапта болсоңуз, Кудай сиз менен болот. Биздин элибиз жакшы эл, бардыгы түшүнүп көрүп билип турат. Эми бир-эки МПОшниктер чыгып калса эле коркуп калыш керек пе? Аларга биздин жер да керек эмес, аларга биздин эл дагы керек эмес. Биз жок эле болуп кетсек жакшы да алар үчүн. Алар куйкум издеген адамдар, аларга Кудай ынсап берсин тагдырында ислам болсо. İslam'dan şirayılığını görsün oşuları misala. Alar da adam imanga gelip kalış acep emes. Birok, korup boş gerek, jakşı çeşim çıkarınız. Siz, Peygamberi Sallallahu Aleyhi ve Sellem hadisin içine gireriz, kıyamatta makto celegi verilet sizge. Siz oşu ol cerde oturup, jakşı çeşim kavalarınız. Gelecektin çeşimin kavalarınız. Siz erten getip kalasız. Tiliminen kaytarış bula alımdardık. Анткени ал эмне? Түйлөгөндө башка эмне келет колунан? Картошко тай албайт. Бул мурда көлдө отошу мүмкүн ал 11 класс окуп атканда. Азыр Египетте жүрүп унутуп калган ал азыр. Ошон үчүн ал тили менен кайтарат, эскертет, бирок өзгөчө тили менен кайтарганда жаш жанагандай эмес. Жашы бир топ кабарган, сүрү бар, элине эмгеги сиңген, түз жана падышаларга кире ала турган. Кудайга шүгүр андай адамдар бар бизде. Атын айтышынын кажети жок, калыстыкты кармап турган аксакал адамдар бар. Аллага шүгүр ошондой адамдардан. Бул жана сынган кылышта нүзүп бий аталыктын ордун басган алымдар бар да. Ошон үчүн бир туугандар дуа кылганда аталык кыла турган алым балдардан бердеш керек. Жөн эле эмес, интрига калтырган. Аталык кыла турган алым бала бер деп дуа кылыңыз. Бул жөн эле алым болбойт, бул алымдардын башын бириктирген. Дияк башчылар менен бияк карапайым коктун ортосунда мындай көпүрө болгон алым болот да бул аталык. Шейх Рамадан Бултийди мисал келтирели. Бул киши падышага кирет эле дагы баш арасат башкага. Кемчилигин эч ким жокту ачык ачык айтат эле тайманбайт эле. Анткени ал жашы да чоң, эмгеги сиңген, айтса жарашат, амалы бар. Туурабы? Өзү таза, дубасы таасири бар. Бирок элге чыгып жакшы падыша дейт эле да. Ошондой көпүрө болгон аталык аалымдарга муктажбыз да биз азыр. Анан жүрөгүнөн жек көрүү бул жөнөкөй калктарга. Туура аалымдардын сөзүн угуп жеткирүү, муну менен биргеликте айтып жеткириш керек, туура кылып. Бирок ошол эң жок дегенде жүрөк менен жек көрүү. Жүрөк менен жек көрүү дегени кайдыгер болбоо, кош көңүл болбоо. Анткени бардык бале көңүл буруңуз кайдыгерликтен башталат. Капилеттен башталат. Шайтан менен жин адамды кантип туура жолдон бурат? Бизде ички саткын бар, нафсы деген. Ошол ички саткын нафсы качан шайтанга эшикти ачып берет, жүрөктүн эшигин ачып берет? Качан биз кайдыгерликке, капилеттикке кабылганда? Качан сиз намазыңызды таштап койгондо, зикирлерге маани бербей калганда, мечитке каттабай калганыңызда, канча күндөр намаз такыр эле турбай калып, Кудайдын зикири такыр эле оозуңузга келбей калып, жеген эме эч нерсе болбой калсаңыз, Кудай сактасын анда кайдыгерликке баттыңыз, ошол кезде шайтанга, жинге жол ачылган болот да, Кудай сактасын. Адам кемчиликтүүбүз колго алыш керек. Ла хаула ва ла куввата илля биллах деп дуа менен кайра өзүн колго алыш керек. Кудайдан жардам келет. Биз алсызбыз. Биз жөн эле дуа кылабыз. Ошол маселе бул жерде. Субханаллах арасаңыз. Анан эртеңки сабакта буюрса жакшылыкка чакырып үгүттөө менен жамандыктан кайтаруунун маселеси бар. Имам Газали рахимахунун китебинен алып келебиз. Эми ырчы дейт. Ырчы жанагындай сатираны айта турган адам, анан азыр эми Кудайга шүгүр жоюлуп баратат кошокчу. Илгери кайтыш болгондо кошокчу айтат эле, туура маанинде жоктосо бир жөн, бирок баягы муну эмнеге мунун жалгыз баласын көрүп калдың, о Кудай, эмне жазыгым бар эле деп тагдырга ташыргытып капыр сөзгө кошулуп кете тургандай кошокчулар булар. Булардын тапкан акчасы эмне болот? Ырчылардыкы, кошокчулардыкы, сатириктердики десе, эгерде булар шариятка дал келбеген туура эмес шарт менен таба турган болсо, болбойт, бул күнөөгө, күнөө иштеп, күнөөдөн акча өндүрүп аткан болот дейт. Жок эле нерсени айтып күлдүрүп. Уят нерсени, эркек менен аялдын ортосунда уятты кетире турган нерсени күлдүрүп атса, жок эле нерсени өзү жөн эле бул баланча адамда сүткорлук менен иштеп, адамдардын теринен, териси жонунан баягында кайыштырып, өкүм бычып жашап жүргөн ушунчалык залым камкор адам, анан акча төлөп $100 берип койсо эле $500 ушинтип көтөрө мактап, ашыра мактап койсо, бул туура эмес айтып атат, демек бул күнөөгө акча алып аткан болот дейт. Күнөөгө акча алып аткан болот. Ал учурда күнөөгө ижара алганга болбойт деп айтат. Кийинки маселе. Вала баса би накшил масжид дейт. Мечитти боеп кооздосо зыяны жок деп атат. Уже кийинки этап көтүп атабыз да биз азыр. Адал арам маселесинде мечитти кооздоо, жасалгалоо, көрүп берүү
маселесин эттик. Мечит ошондой ичин, сыртын жасалгалап, көз жоосун ала тургандай, адамды көргөн адамды таңырканта тургандай мыкты курулуш кылып жасаса, зыяны жок деп атат. Зыяны жок дегени ла баса деген сөз илгерки алымдар бирок бул жакшы эмес деген сөз. Нижилатылна андай кылган жакшы эмес дейт. Вакыйла кейбир ханафи алымдар айтат кийинки дор. Курбатун хасана жок, мечитти ошол медресени ушундай көктү кылып жасай турган болсо, Кудайга жакындата турган сооп болот дейт. Бул экинчи сөз, үчүнчү сөз жок, бул макрур болот дейт. Вал аввал сахдит баягы сооп болот деген акыйкатка жакыраак фатва бериле турган сөз болот дейт. Үч сөз бар экен. Эми өтө көп эле ошо мечитке эле чаптай берген жакшы эмес. Арадан бери орто кылган жакшыраак, жок, кооздогон жакшыраак, жок, кооздогон макрур деген үч сөз бар экен. Эми муну биз кантип топтойбуз? Бул фатва элеме оор элем да. Аалымдар айтат, бул заманга, учурга, адамдардын акыл эс деңгээлине жараша дейт. Бүгүнкү күндө өчөө тең болуш керек дейт. Заңгыраган мусулмандардын мактана турган мечити болуш керек. Анан бирок мечиттин баары эле ошондой ысырап корчулукка батып кетпеш керек. Арасында жөнөкөй намазкана болуш керек. Ушундай намаз кылып болсун, киргенде ушундай жыт-жыттанып тимере тагачтыңыз тирилип кете тургандай намаз кылып болсун. Ошондой намаз кылганлар бар. Чоң мечиттен таба албаган аураны жөнөкөй намазкадан келип табасыз. Биз былтыр илимий сапар менен көлгө баштадык да, кичи мекенден деп. Баштасак, таксырыбыздын баласы бар экен. Атасына аябай ыраазы болдум. Аябай ыраазы болдум ошол таксырга. Умрадан быйыл жолуктук. Таап алды деген таксыр, адашпасам дааватка чыккан жакшы кудама киши экен. Адал мээнет менен массаж жасап иштейт экен байкуш. Дубайга барат экен, Саудияга барат экен иштейт экен да анан байкуш сөзсүз тапкан акчасынан нафакасын бөлүп аялын сөзсүз 3 айлык курска окутат экен. Менин аялым окусун деп исламий. Компьютерде окутат башыма мен, анткени балдарым билимдүү болуш керек деп. Анан 7-8 жаштагы баласын алып Дубайга барган экен. Эми биздин балдар спортко икемдиги келет го билесиздер. Шпаатка отуруп дигинтип кеткен, арабтар эми семирип кеткен башка дигинин баласын көрүп алып, деп отуруп койсо эле шпаатка акча таштап кете берет экен да. Ошентип анча-мынча мен спорттон көрсөтүп отурам. Ал сурамчылык, тилемчилик эмес. Карачы эми калыс таксы Дубайдагы тилемчиликти үйрөтүп атат дебесин анан. Бул ошентип спорт икемдигин көрүп, өздөрү ыраазы болуп, дагы бир жасап койчу деп сүрөткө түшүп, ыраазычылык берип, ошол 7-8 жаштагы бала канча миң доллар топтоп келип намазкана куруптур. Баланы карасаңыз, намазкана куруптур да, кийин бул намазкананы уруксат бергиле документин бизге мечитке айланталы десе бала ыйлайт экен да, мен аны адал мээнет печенетерим менен топтоп келгем деп. Атасы массаж жасап атканда бутун басып жардамдашып турат экен, башка кылат экен. Мисалы ошол баланын курдурган намазканасы балким баланчанын канча миң долларга курдурган мечитинен жакшыраак болушу мүмкүн да балким. Маселе ичиндеги аурада болуп атат да. Ошон үчүн Кыргызстанда үчөө тең керек. Заңгыраган жакшы мечиттер дагы керек. Жөнөкөйлүктү сактаган, такыл адамдар келип дуа кыла турган адамдар мечит дагы керек, анан орто салынган мечит керек. Эмнеге? Муну айтып атканым Шейх Рамадан Бути рахимахуллах айтат. Жакыр адам дейт, иштейт байкуш, жаны тынбай. Беш амалын кылат, даватына чыгат, илимин окуйт, үй бүлөсүнө аралашат, кыздарын окутат, мунун балдары көп, 5-6 баласы бар. Иштейт, анан жашоодо кыйналат бул бала. Анан аалымдардын тилинен, хадистен, Курандан уксай, дүйнөгө берилбек эле, дүйнөнүн кулу болбогула дейт. Макул деп аракет кылып жүрүп анан мечитке кирсе заң караган мечит турат дейт. Анан диякта дүйнөгө берилбей кул болбо деген сөздү угуп мешиттин ичин караса ага тетир кайра мындай даават болот дейт да, мешиттин ичиндеги жасалгаларды көрүп. Ошон үчүн жана андай дагы мешиттер болуш керек да. Адамдар ошол жерден кооздукту эмес, ошол жерден чыныгы Кудай менен баарлашууну айтканым. Раматылык чувак устазыбыз жана Индия, Пакистанга барып келгенде дагы иштимайга сонун айтып бербедиби? Дубайдын эми керек бул деген сөз баягы өтө эле жупунуп таза эле мындай болуп тырбайып кал деген сөз эмес. Анан чүнчүп кетип ар кайсы нерсе болсун. Баягы Дубайдын канча намазканаларынан дагы бул жердин бойролору аябай жакты деген бекеринен эмес да. Маселе биринчи аура түзүлүш керек. Ошон үчүн бул жерде биз ошого көңүл бурганыбыз жакшы дейт. Эмнеге сооп болот десе, анткени бул мечит, ал жерде канча намазкан адамдар болот, ал жерде ысык суусу болуш керек, таза тартиби болуш керек деген маселе. Тартиби болуш керек деген маселе. Учурдан пайдаланып мечит куруп аткан адамдар, сизге сунуш пикир. Биз Египеттен ошол көргөнүбүздү айтып атабыз, бул арап ташуу эмес. Жакшы нерседе жакшы нерсени алуу.
Kopyalo деген маселе. Биз дүйнөнү кезиш керек, Кыргызстаныбызга дүйнөнүн жакшы нерсесин алып келиш керек. Анткени сиз сындашыңыз мүмкүн арак кул деп, бирок сиз биздин жүрөктү билбейсиз. Кичинекей жүрөк болсо да канчалык Кыргызстанга болгон сүйүү бар экенин. Биз дүйнөнүн жакшылыгын Кыргызстанга алып келүүнү каалайбыз. Ал Кытайда болсун, башка да болсун. Мечит курсаңыз сөзсүз үч нерсе бирге болсо. Мечиттин өзүндө ийман, руханий азык бар. İman azığı var. Ekinci, akıl es azığı gerek, intelektualdık dengelde. Üçüncü, fizikalık dengelde deni gönügüsü olsa. Ar bir meşitin canında şunday, spor dayançası olsa. Baldar azan uğup boş olcayarda top oyunu eğitirgan bolsa gelip. Namazga gelip çoğuysa, oşol jerde maşıksa, iman sözde ruhsa, jakşı Kırgızdın, sakal koyu, mıktı mıktı atabalarında okşoğun adamlarında, batır-batır insanlardı görse, tazalıktı görse o çoğuysa, ekin oşol jerde sağa okuy turgan jer bolsa, til önüp türe turgan. Misal giyinme meşit kursam oşol dayı gılayında batam, sözsüz. Al jerden Angliz tilin okusun, Türk tilin okusun, başka tilderde okup, mıktı olup, oşol jerden okup çıksın al. Oşol 11 klas bütkönce koşunca okta tilderde okup, kiyin düğünüge misal Angliz tilinde davat kosun al, Zakir Naik olup çıksın misalı. Başka olsun, nige biz Kırgızstan'a gana jiktelişimiz gerek? Degen 3 tarmakta koşup koysanız, inşallah, siz için, salvatkan adamlar için, medisin alacağında hoş gerek albette. Öte jakşı olat kudayın buyursa. Ol jerden bütürüp koyalım, anan sıra cevap gezek bireli. Amma taçsız istedim, meçitte kozda boy, bayağınday, ilgere makitaş mene nakto ilgeri bilestirdi lay toprak menine salıngan akitaş menen naktap bekende koyuçu bul jakşı deyt emnege degende dualdı çimdap bekemdöö bolup atat deyt birok mecittin için kanca kozdoso kozdosun mihrap imam çıga turgan jaydı ötele aşıkça kozdogon jakşı emes namaz okup atkan adamdın oyu köngül oşoga gana burulup kalbasın deyt umra ajılıkta misal adamdan köbüle saatka baylanıp kalışpadı Köpçülüğü sahapka baylanıp kalıştı. Doğru mu? Sahapka baylanıp. Ahmet Şerif Ustazı zaytad, ilgeri Mekkeli'nin Kaaba'a urmat uşunçalık bulgun. Bu ne zamandın muhtajlığı? Bugün etajlar, göktüregin etajlar boş gerek. Bırak ilgeri uşunday bulgun deyip, Jupuçunuk bir çeyti jürekten urmat, Kaaba'nın büyüklüğünün büyük canında, özgücü canında, kuruluş kurulbağın deyip. Kaaba'dan da joğru turup kalbayın deyip, hem sıyı urmat sezim bul. Kanday ile bizim ilgerki apalarımız atalarga tik kara, tike kara bakanday ile. Hazır tike karağın kayakta. Sözümünün neme jaypap koyotta elestetiniz o tike karağın bir akta ile kaldı hazır. tike karasa da dostlarım aslında karak dursa ile meyli süyle ölse dep kalattı hazır. Oşol siyahtı öyle ilger ışınday bulgunda şeyim. Meşit masalesi bitti. Giyinki de bunu daha koşuğuz. Жазылган нерселер бар, бирок кийин кошобуз мына удайын көрсө. Азыр мен суроо жооп көтүүдөн алдын өтө бир Кыргызстандагы көп жылдан бери өзүм байкап жүргөн актуалдуу бир маселеге токтолом. Кээ бир адамдарга жакпайт, жакпаган менен акыйкат бул айтылыш керек эртеле кечпи. Биз азыр ыктыяр китебинде адал арам маселесинде мечит маселесин сүйлөдүк, туурабы? 3 сөз бар экен. Орточо салынсын. Жок, кооздук, кооздугуна маани берилсин. Анан жөнөкөй болсун. Бирок үч учурда тең замандын талабына жооп берген шарттары болсун. Анткени азыр муфтияттан да башка текшерилип атпай, туура эле ошол. Тазалык болуш керек. Шарт болуш керек адам. Жакшынакай ошол жерде мечиттен келип. Мен айта турган маселе медресе. Өлкөнүн атын айтпайм. Сырткы кээ бир өлкөлөрдөн окуп келип алып Сурамчылдыкты, тилемчилдикти адаштырып алган жамааттар бар. Кандайча? Медресени ачат. Ошо медреседен сурамчылдык, тилемчилдик кылып медреседе окуп аткан балдарды айылма-айыл жөнөтүп, үшүрдөн, зекеттен, байкуш баланын бетинин суусун төктүртүп жыйнаган медреселер жок эмес. Туугандар Кудайдан коркула. Бала окуш керек, тилемчилик кылбаш керек. Медресе ачып атасызбы? Şart жагдайын түзүп, спонсорлорун туура булактан таап туруп ачыңыз. Бала окусун, жетилсин, мейли кошумча өнөргө эмгек үйрөнсүн, бирок айылма-айыл кыдырып кадыр баркы кетпесин. Ал ошол өлкөдө эле калсын, аны Кыргызстанга алып келишинин кажети жок анын. Мен көрүп, аябай кыжаалат болгом. Исламскийде окуп, айылда атама картошкага жардамдашып жүрсөм, топ үйгөн бала келди, айылма-айыл кыдырып жүрөт. Туура эл түшүнүп берсе жакшы. Allah'ın al uçurda caman sözü yok. Düşün bu söz. Oşu bala erten bir canım kanatı sınıp kalsa, kanatı katı iyilik bala olsa, kanday ulatan dilimi. Oşun için medresi açkan tuğandar, dini mektep açkan tuğandar, şartın jeti ölçüp bir kez, jakşı jakşı attırıp açmışlar. İkinci mesele, oşul medresi açkan tuğandarımız,
zekettin akçalarını gelgen konuktorga çay koyup berip iştetpegile. Savremenni fatva çıkarıp alışıptır kebir tuğandar. Oşol zekettin akçasın medresi alsak bolot dep. Kazıp gelgende gelgen konuktorga çay koyup berip ketip kalıp atat. Hem oşol gelgen sponsorlorga biz çay koyup berip üçün zeketke muhtaçız. Çay içmeyle ketsin. Toraba çay içmeyle koysun, üydön barıp ileçe versin. Al çındap salım koşum dese, çay pay talap kılbayla gelip medresenin akvalımının tanışıp, anan salımın koşsa koşsun, anda da hiç millet kılbasın. Biz anın akçasına muhtaç emes biz. Evet. Oşun üçün canağı fatva, medresege zeket alsa bolut degen fatvadan korkula tulgandar. Hanafi mazhaptan da yok. Bu masale de Said mına, kal Said de devesin. Said Bagdaş ustaz, Şeyh Abdos Adamşanlar bu işler bekim turat. Zeket kavlanına turgan masarifi zika var. Medresede okugan bala alsa болот. Бирок акча жетеби деген маселе бар колунда. Ошон үчүн биринчиден балдарды тилемчилик кылбай шартты түзүп берели медресени, экинчиси ошол жерге келген спонсорлорго чай куюп берүү үчүн зекетти топтобойлу, зекетти туура адам көрөлү. Үчүнчүдөн бир туугандар, диний мектептер ачылып атыптыр, өтө жакшы. Бирок шунчалык жана айтап келген таксырлардын окутуп аткан ателер тим эле машинесинин дөңгөлөгүнө бир үй алсаң болот. Бирок мектептин программасы өтө начар. Эмнеге мугалим туруксуз? Kur'an jılbayt, mektep jılbayt, oşol bir unağınızın döngölögün satıp olsa dağı, oşol jerden mugalimge mıktaylık berip, oşolunca açıp atkandayın okutuş kerek. Jönel atın açmaş kerek mektepte. Zatına, sapatına jarasha atış kerek bulat. Oşol 3 sıranış bar Kırgızstan'da baykaganım. Tuğra kabul alıp, inşallah oñdoysuzlar degen ümitten mün kudayın diyorsan. Azirem soru jawap bersek bir ele. Tuğra kabul alış kerek tuğandar. Men aytpasam kim aytat ana?